Адал колбаса чочконун этинен жасалабы, ишкананын жообу. Бишкекте 21 жаштагы куруучу 11-чи кабаттан кулап каза тапты. Кыргыз тилин билбеген атка минерлерге курстар ачылабы. Ушул жана башка жаңылыктар менен тааныштырып эфирде күндүрүш маалымат программасы студияда Мирлан Маматалиев, саламатсыздарбы? Жогорку кеңештин төрагасы Нурлан Бекшакиев парламенттеги тармактык комитеттердин төрагалары менен жолугушту. Жолугушууда мыйзамдарды кабыл алуу жаатындагы бир катар маселелер талкууланып, анын ичинен тармактык комитеттердин иши боюнча сөз болду. Нурлан Бекшакиев депутаттардын негизги иш милдеттеринин катарында мыйзам чыгаруу ишмердүүлүгү да бар экенин белгилеп, мыйзам долбоорлорун демилгелеп жазууга депутаттарда жигердүү катышуубуз шарт. Эл өкүлү катары эл менен тыгыз иштешкендиктен көйгөйдүн көпчүлүгү биз белгилүү. Муну менен катар кабыл алынган мыйзамдар бир топтун эмес, бүткүл Кыргызстандын кызыкчылыгына кызмат кылышы үчүн сапатына өзгөчө көңүл буруубуз зарыл деди. Ошондой эле министрлер кабинети ар бир маселени жогорку кеңештин кароосуна киргизерде бардык тиешелүү документтерди алдын ала камсыздашы керектигин айткан Нурлан Бекшакиев бул жаатта кемчиликтер бар экенин кошумчалады. Мындан тышкары жолугушууда айрым мыйзам долбоорлорунун тегерегинде сунуш пикирлер айтылды. Президент Садыр Жапаров Орусиянын президенти Владимир Путин менен телефондон сүйлөштү. Президенттин басма сөз кызматынын билдиришинче, эки өлкөнүн лидерлери кыргыз-орус алака катышынын актуалдуу маселелерин эл аралык жана аймактык уюмдардын интеграциялык бирикмелеринин алкагындагы өз ара аракеттенүүсүн талкуулады. Мындан сырткары Садыр Жапаров жана Владимир Путин алдыдагы эки жана көп тараптуу форматтардагы иш-чаралардын графиги тууралуу пикир алмашты. Тараптар эки элдин жана мамлекеттердин бакыттуулугу үчүн өз ара мамилелерди мындан ары да бекемдөө ниетин ырасташты деп жазылган маалыматта. Сүйлөшүү тууралуу Кремлдин расмий сайтына дагы учкай маалымат жарыяланды. Анда бири-бирине пайдалуу шартта эки тараптуу кызматташууну андан ары өнүктүрүүнүн бир катар жагдайлары, анын ичинде соода экономикалык, каржылык жана гуманитардык алака катыштын бир катар жагдайлары талкууланганы жазылган. Маалыматтарда бул сүйлөшүү кайсы тараптын демилгеси менен уюштурулганы такталган эмес. Эки ооз сөздү кыргыз тилинде айта албаган жетекчилер кызматка келип жатат. Ошондуктан мамлекеттик тилди окутуу боюнча муниципалдык курстарды ачып, кыргыз тилинде окуткан бала бакчаларды көбөйтүү зарыл. Бул тууралуу бүгүн жогорку кеңештин мамлекеттик тилге байланышкан конституциялык мыйзамдын долбоорун кароо учурунда айтылды. Өлкөнүн жүзүн дааналаган тил саясаты кандай жүрүүдө? Кыргыз тилин өнүктүрүүгө багытталган мыйзам долбоору туурасында кийинки материалда. Мамлекеттик тилге байланышкан конституциялык мыйзамдын долбоору боюнча депутаттардан 34 сунуш жана сын пикирлер келип түштү. Экинчи окууда каралган Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил жөнүндөгү конституциялык мыйзамдын долбоору мамлекеттик тил саясатын ишке ашырууга багытталган. Жыйында баяндама жасаган тармактык комитеттин төрайымы Венера Райымбатчаева эл өкүлдөрүнүн сунуштарын айтып өттү. Депутат Омурзаковдун түзөтүүсү 7-биринин 1-бөлүгү төмөнкүдө редакцияда баяндалсын. Кыргыз Республикасында сот өндүрүшү мамлекеттик тилде жүргүзүлөт. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын процесстик мыйзамдарында белгиленген тартипте расмий тил пайдаланышы мүмкүн. Негиздеме Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза процессуалдык мыйзамына ылайык ыйгарым укуктуу укук коргоо органдарынын тергөө органдарына тарабынан сотко чейинки өндүрүш жүргүзүлүп, иш сотко ашылганда баштап сот өндүрүшү башталат. Ошондуктан сотторунда деген сөздү алып салуу сунушталууда. Себеби ал сөз кошулганда укук коргоо органдарындагы сот өндүрүшү камтылбай калат. Талкуу маалында депутат Шарапаткан Мажитова Чүй облусунун жергиликтүү кеңешинин депутаттарынан мамлекеттик тилди окутуу боюнча муниципалдык курстарды ачуу, ошондой эле кыргыз тилинде окуткан бала бакчаларды көбөйтүү өтүнүчү келип түшкөндүгү маалымдады. Комитет мүчөлөрүнүн суроолоруна президентке караштуу мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиянын төрагасы Каныбек Осмоналиев жооп берди. Анан өзү кыргыз тилде ар бир аткаминер, ар бир жетекчи билиш керек деп ойлойм да. Бизде эми кыргыз тил комиссиясы деп коет, ал жерден эптеп эле өтүп кетишип атат. Бирок чын чынына келгенде мына жерде эки ооз сөздү кыргызча айта албаган жетекчилер келип атат.
özü Kırgızstan'da turup Kırgız tilin bilmeyen kantı al jetekçi olot. Bizde 65% ayıldarda yaşayt eldin bardığı. Негизги көйгөйлөр кыргыз тилинде эме чечилиш керек. Себеби негизги көйгөйлөр бизде ушу айыл жерлериндеги жарандарда айыл жеринде жарандар 65% түзөт. Былтыр 30-майда министрлер кабинети абдан катуу протокол тапшырма кабыл алган. 1-сентябрдан баштап бардык мекемелер форма менчик формасына карабай, 1-сентябрдан баштап бардык иш кагаздар мамлекет тилинде жүргүзүлсүн деген. Аны утурлап биз бүт жерлердин баарын кыдырдык, мен барбаган, айыл өкмөтү калган жок, өзүм командам менен. Тилекке каршы ал дагы ошол биздин өзүбүздүн мажбурлугубуздан аткарылбай келе жатат. Иш кагаздар жөнүндө сөз болуп атат. Президенттин жарлыгын даярдадык, бардык иш кагаздар өткөрүлсүн деп. Вот ушундай айлана чекесинде абдан көп сөздөр болду, абдан көп маселелер болуп атат. Эми ошону биз мына эмеге киргиздик мыйзамга. Ал эми депутат Камила Талиева мыйзам долбоорундагы мамлекеттик тилди ченемдик укуктук актыларда, иш кагаздарда жана документ жүгүртүүдө колдонуу маселелерине байланышкан. 10-чу берене тууралуу кеп кылып, расмий иш кагаздарынын баары орус тилине которулгандыктан, расмий тилди чектөө жөнүндө сөз жок экендигин кошумчалады. А бизде бүгүнкү күнү мамлекеттик тил деп чыксак эле бир саясат, атаандай саясат чыгат да. Ушуну токтотолучу. Биздин мамлекеттик улуттук тилибизге атаандаш болгон башка тилдер болбош керек. Биринчи мамлекеттик тил, калган 70 тил бил. Башка тилдерге эч ким чек койбойт. Бул мына мыйзамда да жазылып турат. Зарылчылыкка жараша гана расмий тилде жүрөт деген жаңы редакциясы турат. Туурабы? Зарыл учурда мына Дастан Далабаевич айткан зарыл учурда сөзсүз которулат. Сөзсүз түрдө. Аны эч ким чектебейт, ушуну туура түшүнөт. Быйыл Кыргыз Республикасынын конституциясынын 30 жылдыгы белгиленет. Аталган башкы документтин 13-чү беренеси толугу менен кыргыз тилин коомдогу ордун жогорулатууга арналып, мамлекеттик тилди колдонуу тартиби конституциялык мыйзам менен аныкталары айтылган. Талкуунун соңунда депутаттар мамлекеттик тилди өнүктүрүүгө багытталган мыйзам долбоорун колдошту. Таза Гүлөм Илбекова, Тынчтык Көлбаев, New TV. Бүгүн түн тарта өлкө боюнча 1-класска электрондук каттоо башталды. Билим берүү жана илим министрлиги билдиргендей, балдарды электрондук кабыл алуу быйыл да 2 этап менен жүргүзүлөт. Биринчи айлампасы 10-июндан 25-июнга чейин уланып, анда балдар катталган жердеги гана мектепке кезекке тура алышат. Экинчи этап 26-июндан 31-августка чейин жүргүзүлөт. Бул убакытта ата-энелер балдарын өзү жашаган жерден башка жердеги бош орун бар мектептерге каттата алат. Учурда электрондук каттоого байланыштуу 110 акысыз чалуу номери иштеп жатат. Ага ата-энелер дүйшөмбөдөн жума күнгө чейин саат 9:00 кечки саат 18:00 чейин чалып билбей жаткан суроолоруна жооп алышса болот. Буга чейин электрондук каттоо башталгандан тарта порталда ар кандай мүчүлүштүктөр жаралып, буга ата-энелердин нааразычылыгы жаралган. Мындан улам министрлик портал быйылда үзгүлтүккө учурашы мүмкүн экендигин эскертип, ата-энелерди жагдайды түшүнүп менен кабыл алууга чакырды. Белгилей кетсек, быйыл 1-класска 2016 жылы төрөлгөн балдар баргандыктан каттоого 2016 жылы төрөлгөн балдар турууга тийиш. Жалпы жолунан алганда, башында айтып кеткем, 186201 квота каралган. Бул былтыркыга салыштырмалуу 20000ге көп. Кыргыз класстары үчүн 107563, орус тилдүү мектептер үчүн 68670, өзбек тилдүү мектептер үчүн 9607 жана тажик тилиндеги мектептер үчүн 361 квота каралган. Жалпы жөнүнөн 186201 квота. Өткөн жылдагы баа сервер нагрузканын көптүгүнөн баяга кайрылган убакытта ата-энелер ошол моментте ушундай мүчүлүштөр болгон. Эми ачыгын айталы, бүгүнкү күнү 186000 баланын ата-энесин эсептегенде эле 300000ге жакын кишилер биздин системага кайрылат. Нагрузка абдан чоң. Ошондой мүчүлүштүктөр болгон күнү дагы биздин ата-энелерге айтып кетет элем, эч кабатыр болбосоңуздар, 5 мүнөт, 10 мүнөт, жарым сааттан кийин кайра эле система турат. Кайра эле жанагындай
регистрациян жазасаңыздар болот. Анткени эми 300 миң же 150 миң запрос в секунду болгондо любая система жыгылат. Бул бул техниканын баягы кемчиликтери, муну дагы моюнга алышыбыз керек. Кыргыз Республикасынын эл баатыры, мамлекеттик ишмер Абсамат Масалиевдин 90 жылдыгына карата анын Бишкектеги эстелигине гүлчамбар коюлуп эскерилди. Ага Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев, маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Алтынбек Максутов, Абсамат Масалиевдин уулу, Жогорку Кеңештин депутаты Искак Масалиев, Адахан Мадумаров жана башка бир катар мамлекеттик жана коомдук ишмерлер катышты. Катышкандар Абсамат Масалиевдин басып өткөн бараңдуу жолун эскеришип, анын азыркы Кыргыз Республикасынын өнүгүүсүнө кошкон зор салымын белгилешти. Абсамат Масалиев өз элинин чынчыл, ак ниет, чыныгы мекенчил уулу катары жалпы кыргыз элине, ошондой эле азыркы кезде өсүп келе жаткан муунга үлгү болорун айтышты. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаров быйыл Абсамат Масалиевдин 90 жылдыгын майрамдоо жөнүндөгү жарлыкка кол койгон. Мындан улам өлкөнүн аймактарында улуу инсандын 90 жылдыгына карата иш-чаралар байма-бай өткөрүлүп жатат. Абсамат Масалиев өлкөбүздү башкарган 5 жыл аралыгында өлкөбүздө бир топ өнөр жай тармагында, жеңил өнөр жай тармагында, билим берүү тармагында бир топ жакшы иштер аткарылган, анын башында өзү турган, көпчүлүгүн демилгелеген мына ошол иштердин бүгүн үзүрүн кыргыз эли көрүп атат. Өткөн жумада Орусиянын айрым басылмалары Кыргызстандан Россияга экспортталган колбасалардын ичинен чочконун ДНК'сы табылганын жазып чыгышкан. Буга байланыштуу бүгүн Адал азык жоопкерчилиги чектелген коому маалымат жыйын өткөрүп, аталган маалымат чындыкка дал келбесин билдирди. Жетекчиси Мырзабек Орунбаев ишкана маалыматка ачык экенин айтып, алардын продукциясы атайын экспертизага жөнөтүлгөнүн билдирди. Маалымат жыйынынан соң журналисттерге компаниянын иши менен жеринен таныштырды. Орусиянын айрым басылмалары Кыргызстандан Россияга адал деп экспортолгон колбасалардын курамында чочконун ДНК'сы бар экенин жазып чыгышты. Мындан улам Орусияга өзү чыгарган продукциясын экспорттоп келген Адал азык ЖЧКсы журналисттерге маалымат жыйын өткөрүп, ишканада күмөн жаратуучу жагдай жок экенин билдирди. Россиядан ветеринарлык служба аркылуу маалымат келди. Биздин продукциядан Алтай өрөнүнөн чыгып турду. Бул партия 23 мартта кеткен партия экен. Айта кетчү нерсе, биз Россияга Алтайга толу түз экспорт кылбайбыз, биз Новосибирск жана Москва шаарларына гана экспорт кылабыз. Алтайда 580 кг кетиптир, анын ичинен бир образецтен табылыптыр деп чыкты. Албетте биз өзүбүз тараптан толук силерге кепилдик бере алабыз. Ишканада электрондук көзөмөл орнотулгандыктан колбасанын курамына колдонулган кошулмалар, жийки заттар стандарттарга жооп берерин билдирди. Кыргызстанда өндүрүлгөн колбасанын курамында чочконун ДНК'сы бар деген маалыматтан кийин аталган компаниянын продукциясы атайын текшерүүгө алынган. Ошол эле учурда көз карандысыз экспертизада жүргүзүү үчүн ишкана продукциясын Казакстан, Европанын лабораторияларына жөнөтүүгө макул экендигин ырастайт. Эмне себептен ушундай болуп калды? Биз муну дыкат текшеребиз. Бул жерде бир 2-3 факт болуп калышы мүмкүн. Эгерде ошол жанагы колбасаларды транспортировкадан башка дагы колбасалар менен чогуу ташылып калынса, же болбосо жанагы ошол жерден хранениеде болгондо башка дагы бир контаминация деп коет, ошо жана чогуу турган дагы ушундай бир ситуациялар болуп калышы мүмкүн. Биз ошолорду исключать этиш үчүн лабораториянын жыйынтыгы боюнча күтүп туралык. Кыргызстандагы эт өндүрүшү чындырча менен иштегендиктен аталган маалымат бир эле тармакка тиешелүү эмес. Андыктан Орусия тараткан маалыматты жокко чыгаруу үчүн текшерүүнү дыкат жүргүзүү маанилүү. Ал эми маалымат жыйындын жүрүшүндө эттеги QR-код аркылуу малдын кандай шартта союлганын аныктаган мыйзам долбоору даярдалып жатканы кабарланды. Маркалоо системасы боюнча 554 токтомда азыркы 719 токтом жаңыртылган. Ушул жакта биз жанакы QR-код система менен телефон менен ар бир жанан продукция Адал индустриянын каяктан чыкканы, кайсыл жакта жазылганы, канчанчы
уакытка чейин эмне ичинде кандай составтары бар экен, полностью ушул система боюнча, адал индустрия боюнча, маркаловка боюнча бизде токтомуз Акылбек Сүйүмбекович кол койду. Азыр ушул боюнча бизден акы техникалык задание дайын бар. Ошонусун ударып бүтүрсөк, каражат дагы бөлүндү мамлекеттен. Ушул боюнча биз жакшы системаны мына киргизелип атабыз. Бул дагы ушундай туура эмес болуп аткан маалыматтарга эч кандай жакшы күмөн болбойт да. Ошондуктан биз да бул жактан да кетип атат. Мыйзам боюнча дагы азыр укуктук аябы бурса каралып атат. Кыргызстандагы ишканаларга халал деген сертификат Кыргызстан мусулмандар дин башкармалыгы экономика министрлиги менен биргеликте бир жылдык мөөнөткө берилет. Ал атайын кабыл алынган стандарттын негизинде ишке ашырылат. Бул жерде толук түрдө аудит болот. Ошол кошулган эмне заттар кошулат колбасага? Каяктан келет? Ошол менен биргеликте ошол лабораториялык испытан жана изилдөөлөрдүн негизинде анан берилет да. Анан бизде азыркыга чейин таптакыр бул Тойбос компаниясында чочконун кошулмасы деген болгон эмес да. Анан акыркы мына бул Россияда болду. Азыр биздин коллегалар дагы айтты, мына ушу Барнаулда тетиги өтө алыс жакта. Анан бул халал стандарттын талабында ошол продукцияны ташыганда, койгондо бул эч башка бир халал болбогон продукция менен чогуу турбаш керек да. Чогуу биригип калган болсо, толук түрдө жугузуп коюшу мүмкүн. Аны транспортировка кылганда, ташыганда дагы сөзсүз түрдө ал өзүнчө ташылыш керек. Ошону ташыган адамдар, ошону кандай шарттарды, талаптарды толук аткардыбы, аткарган жокпу, бул дагы маселе. Ошол эле учурда текшерилген лабораторияда колдонулган бычактар мурда чочконун этин кескен эмеспи деген суроолорду жаратып жатканын билдирди. Жыйында ар бир мамлекет өзү чыгарган ата мекендик продукцияны ушундай учурда коргоого алып жаткандыктан буга Кыргызстан өзгөчө көңүл буруп, өлкөгө сырттан келген продукцияларга да ушундай көзөмөлдү күчөтүү керектиги сунушталды. Маалымат жыйындан кийин аталган компания журналисттерге пресс-тур уюштуруп, өзү өндүрүп жаткан продукция менен жеринен тааныштырды. Маалымат жыйында ырастагандай Кыргызстанда мамлекет тарабынан адал деген сертификат 60 ишканага, жеке жактан 100 ашык компанияга берилген. Акылай Маратова, Самаган Тайырбеков, New TV. Өз атасын бычакта өлтүргөн 26 жаштагы жаран кармалды. Бул тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, алгачкы тергөө амалдары көрсөткөндөй 2023 жылдын 7-апрель күнү саат 10:20 чамасында Ош шаарында убактылуу жашап турган Кара Суу районунун Папан айыл аймагынын тургуну өз атасы менен чырдаша кетип, атасынын көкүрөк тушуна жанында салып жүргөн бүктөмө бычагы менен 2 ирет сайып жиберген. Натыйжада шектүүнүн 1960 жылы туулган атасы окуя болгон жерде каза болгон. Кылмыш ишинен соң уулу милицияга өзү кабар берген. Маркум ошол күнү өзү жашаган Папан айыл аймагынан баласынын убактылуу жашап турган Ош шаарынын Алымбеков көчөсүндөгү үйүнө келген. Шектүү катары кармалган уулунун берген көрсөтмөсүнө караганда экөө тең мас абалында болушкан. Аталган кылмыш ишинин алкагында соттук биологиялык, соттук наркологиялык жана соттук психиатриялык экспертизалар дайындалып, адам өлтүрүү беренесинин негизинде кылмыш иши козголуп, тергөө иштери жүрүп жатат. Шектүү 1997 жылы туулган, мурда 2 жолу соттолгон, ал Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Бишкекте курулуш объектисинде 4 күн иштеген 21 жаштагы бала 11-чи кабаттан кулап каза болду. 1 май райондук милициясынан кабарлашкандай, аталган факт маалыматтардын каттоо журналына катталып, сотко чейинки териштирүү иштери башталган. Соттук медициналык экспертиза дайындалды, анын жыйынтыгында милиция кошумча маалымат берет. Кыргыз гидромет кызматынын берген маалыматына ылайык, эртең 11-апрелден 13-апрелге чейин күтүлүп жаткан жаан чачынга жана абанын температурасынын жогорулашына байланыштуу Кыргызстандын тоолуу райондорунда Бишкек Ош унаа жолунун 121-138 чакырымдарындагы төө ашуу ашуусу, 198-253 чакырымдарындагы ала бел ашуусунда, Чычкан капчыгайында, Каракол эңилчек унаа жолунун 45-53-74-86 чакырымдарында
райондарында чоң ашуу ашуусунда кар көчкү түшүүсү жана кар күрткүсү күтүлүп, жолдор тайгак болуп муздонот. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги айдоочуларды унаалардын ортосундагы 500 метр аралык кыймылды чектөөгө чакырат. Ал эми кырсык катталган учурда 112 кызматына чалуу керек. Ушул менен берүүбүздө жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.